айгүл исаева баткен районунун бакай айылынын тургуну 14 17- он жетинчи сентябрь күндөрү тажик аскерлер тарабынан үй жайы тонолуп өрттөлүп толугу менен күлгө айланган мындай кыйын кырдаалда кыргыз эли карап турбастан жардам колун сунуп ал эле эмес мамлекет тарабынан үйлөрдү калыбына келтирүү иштери кыска мөөнөттө колго алынганына ыраазы элдин бакты болсо ошол президентибизге рахмат айтып кетет элем себеби мына ушунча элди бизди көчөгө таштап койбой мына курулуштарды куруп жаңы үйлөрдү салып берип Біз биз ушул суранат элек ушул үйдү эртерээк бүтүрүп эртерээк элди киргизсе айтат го акыры элиң тынч үйүң тынч болот деп ошол үй тынч болсо эл да тынч болот ошол тилеп кетет элем эки элге дагы ынтымак тынчтык биримдик берсе президенттерибизге дагы ушул жакшы мамиледе чечишип бири бири менен Чегара оқиясында ең көп жабыр тартқан Ақсай айлында айылында біріншілерден болып болуп башталған башталган үйлөрдүн дубалдары қалды. калды айтымында керекті болған баардык материалдар жетиштүү деңгээлде келіп жатат Андықтан үйлерді белгіленген мөөнөттө бүткөрүү аракети ыкчам көрілуді. азыр мына кудай каласа аракет қылып иштеяпбиз аракет кылып иштеп жатабыз кудай буюрса жаңы ниет бар Емі арада күн жаанчыл болып, ишти біраз артқа тартуда. тартууда бирок мына ошондо дагы атайын кийимдерди кейіп гейм алып иштеп жатабыз усталар жакшы иштеп атат анан күн жақшы болып болуп турса усталар айтып бір бир жумада тұрып беребиз деп ошо кышка дәрі бүтүрүп берсе биз деле үйүбүзгө кирип жашап отурсак дегени менен ак сай айыл аймагында жалпы жүз үй курулуп бүтүш керек болсо учурда алардын онго жакынынын дубалы тургузулуп қалған үйлердің пайдубалдары эми куюла баштаган курулуштун жай жүріп жатқаны айыл тургундарын тынсыздандыруда себеби алдыда кыш жақындап калганы менен дагы деле кейбір үйлердің үйлөрдүн пайдубалдары елек. элек мисалы бир эле меники бүтүп коңшумдуку бүтүп үчөөбүздүкү бүткөндөн кийин болду калганын мен тааныбайм эмесбетте мисалы канча үй күйгөн болсо ошолордун баардыгыны бир деңгээлде бир эмеде убакытта бүтүрүп бергенде жакшы болот эле мен бирок башка жерлерде иш слабый кетип атат ачыгын айткандачы эмне билбейм бул азыр эч түшүнүк бар дейт материал бар дейт бирок иш слабый да же баягы кээ адамдар кээ бир фирмалар барып мындай айтканда баягы беш колду тыгып он он беш жыйырма алып уста жетишпей ошентип этип мен айтып атам анда баягы жетишпегенди башкага бергиле башка фирмага бергиле башкалар бүтүрсүн азыр көрүп мына азыр немеде хабар ырайында дагы суук түшөт деп жатат азыр мен берки ген подрядчике айттым чалып ушундай маселе бар келип баягы кылбагандарын башкага бериш керек эртерэк бүтүшкерек элдикин эл азыр кээ бирлериники айтып атпаймынбы эч нерсе баштал элекен бул бая белгиленген мөөнөткө бүтпөйт деген болжомол бар да эми аыр эгер унтуп кетсе боло бүтпөйт эскерте кетсек он төртүнчү он сентябрь күндөрү тажик тараптын куралдуу кол салуусунан чек кыргыз айылдарынан алты турак жай зыян тарткан анын 423- жүз жыйырма үчү жашоого такыр жараксыз болуп кайра куруу иштери колго алынган дагы эки жүз оңдоп түзөлүшү керек өлкө башчысы садыр жапаров суук түшкөнчө үйсүз калгандарды да, жаңы турак жайына киргизүү тапшырмасын берген максатбек акылбеков бактыбек нышанбай уулу ала тоо баткен облусу